Арбаңыздар Ош Бирим телеканалынын эфиринде жаңылыктар кызматы өз ишин улантат. Студияда Аяз Ашматов, алгач бүгүнкү алынган кабарлар топтоо менен кыскача тааныштырып өтөлү. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги шашылыш билдирүү таркатууда. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги Казакстандын тышкы саясий мекемесине протест нотасын жөнөттү. Башкы прокуратура Салянованы 8 жыл эркинен ажыратууну соттон суранды. Ош шаарынын кышка даярдыгы кандай? Карызы бар мекемелердин тагдыры кандай болууда? Өзгөчө кырдаалдар министрлиги шашылыш билдирүү таркатууда. Жума аягында жылуу жана кургак аба ырайы алмашып, эс салуу күндөрү кескин суук боло түшөт. Жаан жаап, күн күркүрөйт. Толуу райондорго кар жаашы күтүлөт деп айтылат маалыматта. Жекшембиде Чүй жана Талас облустарында күндүз температура 18 градустан жогорулабайт. Түштүктө эң көп дегенде 20 градус жылыйт. Ысык көл жана Нарында болгону +12 болушу күтүлөт. Анықтан адистер айыл чарба азықтарын жыйнап, жарандарды сак болууга чакырышат. Президент Алмазбек Атамбаев Нью-Йоркто Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 72-чи сессиясынын жалпы дебаттардын расмий ачылышына катышты. Мамлекет башчынын маалымат кызматынан кабарлашкандай, ал жалпы дебатта сөз сүйлөйт. Азыркы дебаттардын темасы көңүлдүү адамга буруу, жашоого жөндөмдүү планетада бардык үчүн тынчтыкты жана татыктуу турмушту камсыз кылууга умтулуу. Атамбаев ошондой эле Борбор Азия өлкөлөрүндөгү уран калдыктары көмүлгөн кууптуу жайлар көйгөйү талкууланган жыйынга да катышат. Атайын кеңешмеде мамлекет башчы өлкөнүн 2030 жылга чейин туруктүүнүгү пландары тууралуу айтып берет. Уюмдун башкы катчысы Антонио Гутерреш менен жолугушуу да пландалган. Ошондой эле кыргыз делегациясы Нью-Йоркто АКШ Кыргызстан соода экономикалык мамилеси боюнча жолугушууларды өткөрөт. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги Казакстандын тышкы саясий мекемесине протест нотасын жөнөттү. Анда кыргыз тарап Казак президенти Нурсултан Назарбаевдин Кыргызстандагы президенттикке талапкерлердин бири менен жолугуп, ага колдоо көрсөткөнүнө таң калып жатканы айтылат. Ошондой эле нотада Казакстандын башчысы Кыргызстандын ички иштерине кийлигишпесин айтканына карабастан, анын сөздөрү кыргыз президентинин келечегине карата ачык эле колдоо көрсөтүп жатканынын далили экени белгиленген. Президентке талапкер Өмүрбек Бабанов Казак мамлекет башчысы Нурсултан Назарбаев менен жолукканы тууралуу маалымат Казакстан президентинин расмий сайтында 19 сентябрда жарыяланды. Жолугушууда эки тараптуу кызматташуу жана бир тууган мамиленин бекемдүү маселеси талкууланганы жазылган. Бирок жолугушуу качан, кайсы жерде болгону маалымдалган эмес. Шайлоо мыйзамына кирген жаңы өзгөртүүгө ылайык четелдик саясий ишмерлердин колдоосун шайлоо өнөктүгүндө колдонууга тыюу салынат. Кыргызстанда президенттик шайлоо үгүт өнөктүгү 10 сентябрда башталган. Ал 14 октябрга чейин уланат. Талапкерлердин саны 13 адамга жеткен. Бүгүн Ош шаарынын жана облустун активдери менен вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиев жолугушуу өткөрдү. Анда алдыдагы президенттик шайлоого карата көрүлүп жаткан даярдыктар талкууга алынып, тийиштүү кызмат жетекчилерине тапшырмалар берилди. Жыйын жүрүшүндө шайлоо күнү коопсуздук чаралары, электр энергиясы менен үзгүлтүксүз камсыздоо, шайлоочулардын тизмелерин тактоо, шайлоонун ачык айкын өтүүсүн камсыздоо тууралуу көрүлүп жаткан иштер тууралуу маалымат берилди. Бүгүн 20 сентябрь Кыргызстанда ишкерлер күнү. Буга байланыштуу президент Алмазбек Атамбаев жана Кыргыз Республикасынын өкмөт башчысы Сапар Исаков өлкөнүн ишкерлерин кесиптик майрам менен куттукташты. Атайын кайрылууда ишкерлер өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсүнүн негизги локомотиви жана таянычы болуп саналары айтылат. Өлкө жетекчилери куттуктоо сөзүндө ишкердик жолду тандап алган, жоопкерчиликти өздөрүнө алган жана натыйжага жетишкен адамдардын ой пикири өлкөбүздүн мындан аркы өнүгүүсү үчүн өзгөчө маанилүү экендигин белгилешти. Маалыматка караганда, учурда мамлекет тарабынан ишкерлерге колдоо көрсөтүү жаатында бир топ иш аракеттер көрүлүп жатат. Мындан ары да өлкө кирешесинин негизги бөлүгүн түзгөн ишкерлерге колдоо көрсөтүлөт деп айтылат маалыматта. Бүгүнкү күндө Ош шаарында 22 000 жакын чакан орто жана ири ишкерлер иш алып барат. Шаардык кирешенин басымдуу бөлүгү да мына ушул ишкерлердин салымы менен толукталат. Өлкө эгемеликти алган жылдардан кийин ишмердикти өнүктүрүү кагаз жүзүндө көрүлүп келсе, бүгүнкү күндө реалдуу түрдө жол ачылып жатат дешет айрым серепчилер. Бүгүн кесиптик майрамын белгилеп жаткан ишкерлердин абалы кандай? Кесиптешим Чынарбек Халипбековдун материалында.
Мен ушу келечек деле ойлойм да. Сапаргүл Бердалиева 5 жылдан бери ишке райым болууну самап келген. Тилеги ишке ашып, быйыл Гүлазык айтпы таттуусу аталышындагы чакан ишкана ачып, өз өндүргөн продукциясын чыгара баштады. Анда кыргыз элине тиешелүү болгон жарма, шербет сыяктуу суусундуктар, талкан, жупка жана башка кургатылган тамактар сунушталган. Азыр эми жакшы мына көз тийбесин. Азыр ишкерлер үчүн жеңилдиктер болуп атат. Мамлекет тарабынан да коммерциялык жеңилдик болуп атат. Ишкерлер үчүн да жеңилдик болуп атат. Анан ал жагы дагы кыйла колдоо болду. Мисалы үчүн кредит. Азыр баарыбыз эле кредит менен иштейбиз. Ал жагынан да жеңилдик болду. Анан азыр бизде ошол текшерди деле баягы бир документтин кылгандан кийин эле нар өтүп берип өтүп эле эрме кылып текшергендер да жок. Кыргызстанда азыркы учурда жеке ишкердикти өнүктүрүүгө бет алгандардын саны күн санап арып барат. Кайсы тармакта болбосун өз өндүрүшүн жолго коюп келе жаткан ишкерлерге мурда көңүл бурулбай, тескерисинче ар тараптан кысым күчөп келген болсо, бүгүн алардын өндүргөн продукциясын чет өлкөлөргө чейин экспорттоого шарт түзүлүп жатканын жергиликтүү бийлик өкүлдөрү билдиришет. Мен ойлойм, ушу биздин кыргызстандыктар, биздин ишкерлерибиз деле мага кошулуп кетет. Бир чоң бир жол ачылды деп айтсам болот. Бул жерде албетте башында бир топ кыйынчылыктар пайда болгон. Лабораториялар азы курулбай жатат. Анан бул эми лабораторияны курулбаган себептерин менен так айта албайм. Бирок мына 2018 баштап ушул биздин өкмөтүбүз ушул бир программаны чыгарып, ошол программа боюнча иштеп лабораториялар курулуп баштайт деп. Өндүрүлгөн товарларды экспорттоодо бир топ жеңилдиктер болгону менен бул маселенин баарын чечип койгон жок. Биздеги эт, сүт азыктарынын стандартка жооп берерин тастыктаган лабораториялардын жоктугунан коңшу мамлекеттерге дүңүнөн чыга албай жатат дешет серепчилер. Бул маселе көбүнчө мына Евразиялык биримдикке киргенден бери көтөрүлө баштады. Фитосанитардык лабораториялар куруу мүмкүнчүлүгү бар да. Маселе бир гана аны кандай механизм менен ишке ашырабыз, анан кайсыл жерге жайгаштырабыз. Маселе ошодо болуп атат. Менин жеке оюм эксперт катары муну көбүнчө ушул чек араларга. Мисалы ошол Казакстан менен чек ара болгон аймактарга, же болбосо Өзбекстан, же болбосо Тажикстан ушул жерлерге куруш керек дагы. Ошол жерде көзөмөлдөн өткөндөн кийин, текшерүүдөн өткөндөн кийин эгерде ошол кабыл алынган стандартка жооп бере турган болсо, алар сыртка чыгуу мүмкүнчүлүгү болот да. Ишкерлердин башын бириктирип бир жолго салуу үчүн Кыргызстанда жаш ишкерлер ассоциациясы түзүлгөн. Аталган биримдик 10 жылдан бери ишкерлерге көмөк көрсөтүп келет. Натыйжада жеке ишкерлер мамлекеттен жардам күтпөстөн өз ара келишим түзүп, муктаждыктарды канааттандыруу аракетин көрүп жатышат. Ош шаарынын өзүнө мисал ала турган болсок, 30дан ашык ишкерибиз бири бири менен партнер болуп, азыркы күндө жакшы иштерди кылып келишат. Бизге мүчө болгон ишкерлер ар кайсы багытта, тейлөө тармагы, курулуш тармагы, туризм тармагы, соода тармагы, ар кайсы тармакта ишкерлер мүчө боло алат. Биз аларга колубуздан келишинче бир маалыматты алдын ала бергенге аракет кылабыз, ар кайсы маалыматты. Ош шаарында жалпысынан 22 миңдей ишкерлер катталса, алардын ичинен ири өлчөмдө салык төлөп, шаардык кирешени көбөйтүүгө салым кошкон 200 ишкер бар. Чынарбек Алипбеков, Самат Сайдамат уулу, Ош Бирим жаңылыктары. Оштун Өзгөн районунда күрүч шаалысын оруп жыйнуу иштери башталды. Эми бир айдын ичинде жыйын теринди бүткөрүү керек. Өзгөндүк дыйкандардын негизги киреше булагы күрүч, бирок акыркы жылдарда өзгөн күрүчүнүн атын жамынып, башка жердин күрүчтөрүн да боюп саткан жарандар пайда болгон. Дал ушул маселени чечүү үчүн жергиликтүү дыйкандар күрүчтү кайра иштетүүчү чакан завод курушкан. Кененирээк кесиптешим Бекназар Абдыкасымов баяндайт. Жаз жарыш күз күрөш дегендей, сентябрь айынын келиши менен дыйкандар жазы менен өстүргөн жер жемиштерин жыйноонун аракетинде. Алардын ичинде Өзгөн районунда да күрүч таанын оруп, жыйноо иштери кызуу жүрүүдө. Абдуталип Момунжанов дээрлик 30 жылдан бери Шалы талаасында күрүч эгет. Быйыл күрүчтүн Орозбай деген сортун эгип, түшүмү жаман эмес. Кыргыз жайлоого чыкпаса чыккысы келет да, ошон сиңери биз дагы шалп экелип. Кыргыз жайлоого чыкпаса чыккысы келет дегендей, биз да шал экпесек болбойт. Биз эми мунун келечеси жакшы болгон үчүн эгебиз да. Учурда биз муну оруп алып, жыйып, кыздырабыз. Антпесе Кореянын күрүчүнө окшоп ак болуп калат. Жакшылап кыздырып, анан өзгөн күрүчүн кылабыз. Күрүч шалысын комбайн менен оргондун дагы бир кемчилиги — техника талаага кириши үчүн палдын четиндеги тосмолорду ачып чыгуу керек. Анан да комбайнда оргондо дандын сынып калуучу коркунучу көбүрөөк. Андыктан колдо оруу жыйнап алуунун эң жакшы жолу. Бул жер мурда Кара Дарыя өрөөнүнүн боюндагы токой болгон экен. Дээрлик 30 жылдан бери дыйкандар бул жерди өздөштүрүп, шалы талаасына айландырышкан.
Ал эми шалы бышкан учурда дал ушундай балчык ылай сууну кечип орууга туура келет. Шалы жакшы бышкан кезинде дал ушунтип жыгылып жатып калат экен, анткени мындагы үрөөн күрүчү көп болуп оор болгондуктан мунун паясы көтөрө албай жыгылып калат. Дал ушундай абалда акырындык менен орокту өзүбүзгө тийгизе албай оруп чыгабыз. Дыйкан үчүн негизгиси бышкан түшүмүн жакшы баада сатып, кеткен чыгашасын ордун толуктап пайда табуу. Бирок түрдүү сорттогу уруктар пайда болуп, өзгөн күрүчүнүн сапаты жылдан жылга жоголуп баратканы дыйкандарды түшөлтпөй койбойт. Ага жараша жергиликтүү бийлик өкүлдөрү да тиешелүү чараларды көрүүнүн аракетинде. Сорт жаңылоо боюнча үрөөнчүлүк чарба уюштурганбыз. Бул мына тамеки чоң үрөөнчүлүк чарбанын базасында бир 2 жылдан бери быйыл мына 12 гектар жерге үрөөн шалысын эгип, ошондон үрөөн алган атабыз. Эми бул жанагы эл дыйкандарыбыздын бир топ жумушун жеңилдетишке, ошондой эле күрүч бир экспортко өтүш үчүн 3-4 жылдан бери про аркылуу аракет кылып, быйыл мына Кудай кааласа орноттук. 68 миң долларлык бир агрегат алып келдик, мини завод. Бул азыр орнотулду. Дал ушул чакан завод бир суткада 5 тоннага чейинки чийки күрүчтү кайра иштеп чыгат. Азырынча негизги агрегаттары алынып келинип орнотулган. Дагы кошумча тетиктери келгенден кийин толугу менен ишке түшөт. Бул оборудование ишке киргенден кийин башынан баштап переработкасы кийин упаковка менен чыга турган болот. Мисалы баягында супермаркеттерге бара турган болсо, алардын талабы боюнча 400 граммдан баштап 1,5 килога чейин упаковка кылып беришибиз мүмкүн. Себеби бул оборудованиянын бир блогу ушул упаковочный блок болуп эсептелет. Заводду иштетүү үчүн 4 жумушчу керектелет. 3 адам негизги агрегаттар менен иштесе, 1 адам баштыктарга салуучу бөлүгүндө эмгектенет. Азырынча күрүч шалысы толугу менен орулуп бүтө элек. Мындагылар октябрь айына чейин сырьё чогултуп, андан кийин кайра иштетүүнү башташат. Жагынан 2-нче элеватор көтөрүп берет. Шалы сырьёсун алып келип, бул бункерге салабыз. Мындагы элеватор шалынын ашыкча самандарынан бөлүп тазалап, экинчи элеваторго алып чыгат. Андан ары атайын сортолуучу агрегатка өткөрүлүп берип, ал жерден майда ириги ажыратылат. Мындай чакан завод Өзгөн районуна алгачкы жолу курулуп жатат. Заводдо бир гана күрүч эле эмес, буудай тартып ун чыгарып, жүгөрү, маш, буурчак өңдүү дан эгиндерин да кайра иштетүүгө болот. Бекназар Абдыкасымов, Нуркамил Дүйшөнкул уулу, Ош Бирим жаңылыктары, Өзгөн району. Башкы прокуратура Салянованы 8 жыл эркинен ажыратууну соттон суранды. Бүгүн Бишкектин Ленин райондук соту жогорку кеңештин депутаты Аида Салянованын ишин карап, тараптарга акыркы сөз берилди. Адвокаттын өтүнүчү менен Салянованын соттогу акыркы сөзгө даярдануусуна 2 күн убакыт берди. Кийинки сот отуруму 22 сентябрга белгиленди. Аида Саляновага 2010 жылы юстиция министринин милдетин аткарып турганда мурдагы президенттин уулу Максим Бакиевдин өнөктөшү Алексей Елисеевдин адвокаттык лицензиясын мыйзамсыз узарткан жана бул ишти жетиштүү иликтеген эмес деген айып тагылган. Муну ал саясий куугунтук деп атоодо. Садыр Жапаровдун атасы Нуркожо Ажы бүгүн 84 жашында дүйнө салды. Анын сөгүүсүнүн айылы Түптүн кең суусуна коюлат. Садыр Жапаровдун адвокаттары ага атасын акыркы сапарга узатып, топурак салуусуна уруксат алуу аракетин көрүп жатышат. Мекенчил партиясынын лидери, Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Садыр Жапаровду бийлик өкүлүн барымта калды деген айып менен быйыл 2 августта Бишкектин 1 май райондук соту 11 жыл 6 айга күчөтүлгөн тартиптеги абакка кескен. Кийин бул өкүмдү шаардык сот күчүндө калтырган. Ош шаары кыш мезгилине жылдык пландан ашыкча даярдык көрүп баштады. Анткени өткөн жылы жылуулук сезону дээрлик 5 айга чейин уланып, кышка жылытуу иши эселеп узарган. Эми келерки кышка мына ушул сыяктуу кемчиликтерди жоюп, кыштын ызгаарына ашыкча кам көрүүнү пландашууда. Бүгүн атайын өкмөттүн токтому менен түзүлгөн штабтын жыйыны өтүп, мекеме ишканалардын кышка карата даярдыгы суралды. Ош шаары кышка канчалык деңгээлде даяр? Кесиптешим кененирээк айтып берет.
Быйылкы кыш мезгилине эртерээк даярдык көрүп, суук түшкүчө жылытуу сезону даяр болушу керек. Өкмөттүн мына ушундай тапшырмасы менен шаар бийлиги кышка камылганы эрте баштаган. Тиешелүү мекеме ишканалардын бул багыттагы маалымат угузулуп, көрүлүп жаткан иш-чаралар айтылды. Жетекчилердин билдирүүсүндө быйылкы кыш мезгилиндеги жылытуу сезонунда көйгөй болбойт экен. Жылытуу сезонунда мазуттун көлөмү өкмөттүн токтомуна ылайык 14400 тонна кандаш керек болсо, бүгүнкү күндө биз 7000 тоннадан ашык кандадык. Өткөн жылдагы мазуттун калдыгы менен азыркы 11000 тоннадан ашык бардыгы болуп, биз 18000 тонна мазут менен кыштан эсенамы чыгып кетебиз. Ош шаарына жылуулукту 2 ишкана берет. Алар жылуулук электр борбору жана Ош муниципалдык жылуулук берүү ишканасы. Жылуулук электр борбору республикалык бюджеттен каржыланса, муниципалдык ишканасына кала бюджетинен акча берилет. Азыркы учурда бул ишканага графиктин негизинде көмүр ташылып жатат. Быйыл кышка карата 11000 тонна көмүр тендер өткөрүлүп, утуч аныкталган. Азыркы мезгилде график менен ташып келүү болуп атат. Кампабызга азыр чогултуп атабыз. Анын бир 2000 тоннасы БР маркасында, калган 9000 тоннасы БСШ маркасында. Жылуулук камсыздо муниципалдык ишканасынын карамагында жалпы 78 отказан бар. Алардын 17'si электр энергиясы менен иштесе, калганына көмүр жагылат. Өткөн жылы ишкана электр энергиясынан болгон карызы 342 миллиондон ашкан. Мындан улам ишкана жоопкерчилик тартып калуу коркунучу да жаралган болчу. Быйылкы жылкы жылытуу мезгилине чейин карыздарды толук төгүп бүтүшү керек. Кайгойду барып биз Бишкектен чечип келдик. Бул бизге чейинки болгон, бизге бөлүнгөн акчалар Бишкектен, мисалы алсак, ошо министерстводон которулбай калып, ошонун пенясы өсүп кеткен. Азыркы мезгилде сүйлөшүүлөр болуп атат. Өзүбүздүн күчүбүз менен дагы, ал жактын жардамы менен дагы азыр карыздарыбызды азайтып атабыз. Мындайча айтканда, азыр биздин башкы эсепчи дагы мына бүгүн ушул жака иш сапары менен кетти. Мен ушул вопросторду чечип келгени кетти. Эгерде оң жагына чечилип кала турган болуп калса, биз ойлойт элек, бар жогу жакшы болуп кетет деп. Шаардын билим берүү тармагында да чечиле элек көйгөйлөр бар. Айрым билим берүү мекемелеринде өткөн жылуулук мезгилиндеги карыздары али төлөнө элек. Ага кошумча жаңы курулуп жаткан мектеп жана бала бакчаларга жылуулук системасын орнотушу зарыл. Мындай иштерге жалпы 20 миллион сом каражат керектелерин айтышат. Ноябрь, декабрь айларында дагы бир 7-8 жаңы ишкана жылуулукка кошулуп атат. Бул мектептер, жаңыдан курулган мектептер, жаңы курулган садиктер дагы жылуулук системасын дагы алыш керек. Буга дагы кошумча акча керек. Мен бүгүн ошону штабта сурандым бул маселени айтып. Шаар бийлиги кышкы жылытуу мезгилин 150 күндөн ашыгыраак болот деп айтышууда. Бирок бул божомол так эмес. Кудай буйруса ошо отундарыбыз ошол жетет график боюнча. Ал эми жыл билим берүү боюнча, билим берүү мекемеси боюнча былтыркы жылы чындыгында билим берүү мекемелерине өзү негизинен мамлекеттен каржыланат да бул жылуулукчу. Анан мамлекеттен былтыркы жылы ошол азыраак каржыланып калып, быйылкы жылы дагы ошол билим берүү башкармалыгы коңгуроо кабыл атат. Быйылкы жылы дагы эгер кыш оор болуп калса биздин акчабыз жетпей калат деп. Ал боюнча биз местный бюджеттен бул боюнча алдын ала сүйлөшүлгөн. Өткөн кышкы жылытуу мезгили дээрлик 5 айга созулган. Бул жылдагы көрсөткүчтөн 2 эсеге узак мезгил болуп калды. Андыктан кыш мезгилинин кандай болоорун күтпөстөн алдын ала узагыраак мөөнөткө камдануу зарылдыгы турат. Марат Акимбек уулу Шакыр Хүмүнжанов, Ош Берим жаңылыктары. Кыргыз тили мамлекеттик тил макамын алганына быйыл 23 сентябрда 28 жыл болот. Анын урматында жер жерлерде мекеме уюмдарда эне тилдин улуулугун даңазалаган иш-чаралар өткөрүлүп жатат. Алардын катарында Ош шаарынын мектептери да бар. Кененирээк кийинки материалда. Асманда 2 айыл. Каухар Абдрахманова үчүн бүгүн өзгөчө күн. Анткени биринчи жолу кыз жигит Сармерден оюнуна катышып, макал лакап айтышты. Номер 53 Нышанов атындагы мектеп гимназиясынын 11-чи классынын окуучусу Сармерденди буга чейин көгүлтүр экрандан гана көрүп келген. Кыргыз каада салты менен жакындан таанышкан кыз үрп адатка болгон көз карашы жакшырганын айтат. Биз Сармерденде негизинен кыргыз элинин улуттук кайратын чагылдырып, улуттук бийлерди, ырларды ошондой эле макала каптарды айтып
Андан тышкары биз кыргыз элинин улуттук тамактарынын көргөзмөсүн өткөрдүк. Бул да болсо кыргыз тилинин мындан ары өнүгүп өнүгүшүнө чоң салым кошот деген ойдобуз. Мамлекеттик тилдин 28 жылдыгына карата номер 50 Нышанов атындагы мектеп гимназиясы атайын салтанаттуу иш чара уюштурду. Жылдагыдан өзгөчөлөнүп, быйыл 9-10, 11-чи класстардын ортосунда кыз жигиттер ортосунда сар мерден айтыш болду. Мындайлар улуттук баалуулуктарды даңазалоону максатташкан. Биздин негизги милдетибиз кыргыз элинин улуттук салтын, каада салтын, буюмдарын улуттук тамакты, улуттук кийимдерин окуучуларга кеңири түшүндүрүү, дайыма аларды эстеп жүрүүгө аракетибиз ушул. Дагы биздин аракетибиз мамлекет тилин өнүктүрүүдө адабий кечелерди, ушундай оюндарды, анан кийин диспуттарды РКСНын уюштурууга дайыма аракеттенебиз. Кыргыз элине тиешелүү улуттук тамак аштарды окуучулар менен мугалимдер биргеликте даярдашкан. Мектеп жетекчилигинин айтымында булар муну менен эле чектелбестен бир катар класстык саамалыктарга да катышты. Жалпы жамааттын колдоосу, уюштуруучусу менен ошолар бир балабыздын ырдоо, бийлөө, салт сана, ошол эле мезгилде кыргыздын улуттук даамдарын кантип жасайбыз, ал өздөрү жасашты. Ал эле мезгилде ошол дил баяндар жазууда, ырларды жазышат. Ар бир балабыздын өздөрүнүн чыгармачылык менен жазылган ырлар да бар, дил баяндар да бар. Ош шаардык мэриясы жана мекеме уюмдар эне тилдин урматына 3 айлык иш чара уюштурат. Мурда өткөрүлгөн 3 айлык акцияда көбүнчө маданий иш чаралар менен гана чектелген болсо, бул жылы жаңы жоболор киргизилген. Биз көбүнчө ошол мугалимдердин компьютердик билимин өркүндөтүп, анын ичинде ошол кыргызча компьютерде сабаттуу жазуу, кыргыздын өңүн, кыргыз тамгаларын компьютерге кантип жайгаштырып, кантип орнотуп, кантип жазат, мына ушул боюнча биз усулдук жардамдарды, тренингдерди күчөтүп атабыз. Андан сырткары биз дагы кыргызча программалык продуктуларды биз мектептердин ар бир компьютерине жайгаштыруу боюнча дагы акцияларды уюштуруп жатабыз. Номер 50 Нышанов атындагы орто мектебинде окутуу негизинен орус жана кыргыз тилинде жүргүзүлөт. 1815 окуучу билим алат. Чынарбек Алипбеков, Самат Сайдамат уулу, Ош Бирим жаңылыктары. Мени жер саткан же пара алган деп эч ким айта албайт. Бүгүн президенттикке талапкер Өмүрбек Бабанов Атбашы районунун тургундары менен жолукту. Анда Бабанов президенттикке аттангандыгынын негизги максатын айтып берди. Теңир туулуктар талапкердин программасындагы кош жарандуулук, жөлөк пул, пенсия жана айлык сыяктуу социалдык маселелерге басым жасаганын колдоого алышты. Үчүн атсалышып жаткан Өмүрбек Бабановдун өлкө боюнча башталган үгүт жараяны Ош Жалал абаддан соң Нарын областында уланды. Алгач дегенде эле лидер Атбашы эли менен жолугууну чечкен. Ушул Атбашы районунда премьер-министр болуп турган кезде Кытай ушул жерде жер талаш болгон. Ошол жер талашка келип балам ушул жакшынакай көйгөйдү чечип берди эле. Президенттикке эң татыктуу адам бул Өмүрбек Бабановчу. Анан элге да жагат, эл да бул Бабановду жактырат да. Мына бул жерге келген элдин көпчүлүгүчү Бабанов үчүн келип атат, Бабановду колдоп келип атат да. Мына мен дагы атайы бул айылдан келдим, Акчаар айылынан. Жүрөгүбүздө, көңүлүбүздө ушу бала шайланып кетсе бир бийликте бир жакшы силкинип, илешкен бир илдеттерден кутулуп, бир алдыга бир ак жол баштап, бир ак жолтой ажо болуп берет деген тилегибиз бар да. 2008-2007 жылдардагы парламенттик шайлоодо сап башында, тизме башында турса дагы, мандатка жабышпай, креслого жабышпай, Отунбаева Роза Исаковнага орду бошотуп берген анык жигит. Өмүрбек Бабанов ким? Жаш саясатчылардын саяпкери. Мен болсо байлыгымды ойлоп, бийликтин партиясында болгон эмесмин. Мен болсо дайыма туура жолду тандагам. Мисалы, социал-демократ партиясында бүгүн катар-катар болуп очередь турат. Мен Алмаз Шаршенович оппозицияда жүргөндө эч ким жокто, мен ошондо жанында турган. Менин атам пенсияга чыгып, мен институтту бүтүп келгенде өз маңдай терим менен байыдым. Өз маңдай терим менен байыдым. Мен президенттин баласы эмесмин, министрдин баласы эмесмин. Анан кийин саясатка барган себебим элдин жашоосун өзгөртөм деп бардым. Эң чоң элиме бере турган азыр жардамым. Өз акчамы мына жумшап туруп,
агитаторларды, үгүтчү баракчыларды алып туруп, коррупцияга малынган акчаны эмес, элимдин жашоосун өзгөртөйүн деп атам. Мен деле байлыгымды ойлоп жатырсам болмок, бирок мен болсо Карыганды урматтуу элим, өзүм балдарымдын суроосунан корком. Ата, биздин үйлө бай жашайбыз. А элибиз жакыр жашайт деген суроодон корком элим. Сиздер бүгүнкү күнгө алган кабарлар топтоо менен таанышалыңыздар. Ош Прим телеканалы менен чогулуңуздар, мен сиздер менен коштошом. Алдыда болсо аба ырайы тууралуу маалымат менен таанышалыңыздар.